Ассаламу алейкум. Жалпы биздин YouTube көрүүчүлөр, Так Маалымат каналыбыздын катталуучулары, алыста иштеп жүргөн биздин мекендештер, амансыздарбы? Ноокаттан салам айтабыз, достор. Бүгүн 2024 жылдын 29 май күнү болуп калды, апта күнгө шаршемби. Ноокат шаарындагы эртең мененки валюта курс бааларын бир сиздерге тааныштырып көрсөтөбүз. Машалла, машалла, достор. Мынага курсту караңыздарчы. Финка банкта доллар сатып алуу 87,70, рубль болсо 0,985, өтө сонун. Евро 95,00. Кандай гана жакшы көрүнүш, достор, 0,985. Мындай курсту мен адашпасам 4-5 айдан бери, 5-6 айдан бери көрө элек болушубуз керек. Мынага. Бул жакта дагы мына Азия банкта дагы доллар 87,60, евро 94,90, рубль болсо бул жакта дагы, кечиресиз, 0,985. 0,985 деген аябай жакшы. Коммерциялык Кыргызстан банк доллар 87,80, евро 94,50, рубль болсо 0,985. Дос Кредо банк, бул жакта дагы доллар 87,80, евро 95,00, рубль болсо 0,985 бул жакта дагы. Эми болсо мен акча алмаштыруучу жерди дагы бир сыйра көрсөтүп коеюн. Обменниктер кимиси ачыктыр эртең менен. Эртең менен, достор, курс дагы көтөрүлүп калышы мүмкүн, биз менен бирге болуп туруңуздар. Бул жакта дагы буюрса мына акча алмаштыруучу жер 0,985 рубль, доллар 88. Өтө сонун жаңылык. Обменниктер дагы, банктар дагы курстарды бирдей койду. Буюрса, түштөн кийин дагы көтөрүлөт. Биз менен бирге болуп туруңуздар. Ассалому алейкум, жалпы пейили кенен Ноокат шаарынын тургундары жана меймандары жана ошондой эле айымдар жана мырзалар! Эгерде сиздерге сапаттуу бут кийимдер керек боло турган болсо, мен сиздерди ушул жерге сунуштаймын. Караңыздар, бул жер, өзүңүздөр көрдүңүздөр, Ноокат шаарындагы Береке Гранд соода борборунун подвалында. Бул жерде өзүңүздөргө ылайык баардык размердеги бут кийимдерди алып кетсеңиздер болот. Жаш балдарга дагы, чоңдорго дагы баардык бут кийимдер бар, баардык размерлер бар. Анан дагы эгерде ушул жерге биздин атыбыздан, Аалам кабар каналынын атынан же болбосо биздин ушул Так Маалымат каналынын атынан келсеңиздер, сиздерге арзандатуу болот, достор. Андыктан ушул жерге келиңиздер. Жалпы эле айымдар жана мырзалар, баарыңыздарды ушул жерге сунуштаймын. Мыкты деңгээлдеги сапаттуу бут кийимдер бар.